Байке мага кайрылып, ушул Бишкек шаарынан бир жакшы батир карап бер дегенден карап, азыркы күндө мына оформлениясы бүтүп турат. Байкем өзүнүн дагы ыраазычылыгын айтып жатат. Мен ушу 3-4 айдан бери Бишкектен батир алсам деп издеп жүргөм. Ылайыктуу, оюма туура келген, акчама туура келген батир издеп жүргөм. Кудай буюрса, Жылдызбек иниме кечээ эле кайрылгам, кечээ түштө кайрылдым го дейм э. Анан батир эле таап бердим, мынакей, Кудай буюрса, бүгүн куттан бир бөлүнгөнү, өзүмдүн оюма туура келген, чөнтөгүмө туура келген бир бөлмөлүү батир алып атам. Жылдызбек, ишиңе ийгилик. Ушинтип эле эл керегине жарап, элдин батасын алып жүрө бер. Ийгилик болсун. Биздин ага көргөнүбүз куттуу болсун. Эгерде ушинтип издеп, жакшы баада, жакшы райондон үй издеп жүрсөңүздөр, кайрылыңыздар, биз сиздердин кызматыңыздарда.